Туугандар, Талас шаарынан центрге, базарга жакын жерден баардык шарттары менен жер там сатыкка чыкты. Дарегине көңүл буруңуздар: Касым Кайымов көчөсү. Бул көчө Советский көчөнүн эле өйдөңкү көчөсү болуп калат, Ломоносова көчөсү менен кесилишет. Хамза мечитти билебиз. Ошо Хамза мечиттен өйдө чыгып, биринчи эле көчөдөн оңго бурулганда ушул 55-номурдагы там, туугандар. Видеодон алыстабай туруңуздар. Ким ушул Талас шаарынан жакшы жеринен ыңгайлуу баада там издеп жүргөндөр болсо, видеону аягына чейин көрүңүздөр. Ушул үйгө түз эле киргенде дворунда ушундай жүзүмдөр тигилип турат экен. Ал эми бул жерде бош место бар, гүл тиккенге, алма бак, бак-дарак тиккенге ыңгайлуу. Тамдын жалпы участогу 6 сотых, документтери баардыгы жайында, үстү навес жабылган. Жер дагы ушундай брусчатка, бетон. Тамдын ичин сиздерге тартып берип коелу. Үйгө түз эле киргенде бул жери коридор экен. Коридордун эле жанында бул жерде душевой санузел бар экен. Ысык суу, муздак суу баардыгы кирген. Ошондой эле бул көчөгө водопровод да кирген, жакында канализация кошулуп жатыптыр. Бул жери холл, туугандар. Үй толугу менен ремонт болгон, дубалдары, обои чапталган, потолок, пол баардыгы жасалган. Түз эле киргенде бул жерде кенен холл. Холдун эле оң жагында кухня бар экен. Бул жерде узун коридор, түз барганда залга барабыз. Оң жагы детская спальня, сол жагында болсо родительский спальня жайгашкан. Өзүңүздөр билгендей, базарга жакын, мектеп, бала бакча дагы жакын болот. Бул жагы зал, туугандар. Толук ремонт болгон, обои чапталган, жакшы жакшы обойлор чапталыптыр. Ичинде өзүңүздөр көрдүңүздөр, туугандар. Эми тамдын сыртын тартып берели. Бул жерде огороду менен летний кухнясы да бар экен бул жакта. Кыскасын айтканда, баардык шарттары бар экен бул тамдын. Баасы боюнча айта кетсек, ээси 70 000 доллар сурап жатат, сүйлөшүүлөр болот. Бул жерде очоккана, склад жана бул жагында сарай дагы бар, туугандар. 6 сотых, документтери баардыгы жайында. Кимге кызык болсо, төмөндөгү номерге чалыңыздар.